Ассалому алейкум, кандайсыздар, Манас району, Семетей айылынын тургундары, туугандар! Семетейде участок сатыкка чыгып атат. Общий аянты 22 сотик. Анан көрүп тургандай, бул жакта заборго да фундамент куюлуп калган экен, туугандар. Бул жердин мекен жайы Бообек Чойбеков көчөсү, эски аты Гагарин да, Гагарин деп баардыгы билет. Анан мына биз паркты көрүп атабыз. Ушул парктан бери жакта ушу көчөгө түшкөндө бир экинчи, үчүнчү участок экен, туугандар. Мына буюрса, бул жакта да өзү ход бар. Анан ушундай заборго куюлуп калган, чоң болуп фундаменти. Буюрса, тияктан да өзүнчө кире турган жагы бар экен. Бул жагында дагы кенен место бар. Негизи тамга деп фундамент куйган экен, анан көчөдөн бир талай алыс куйган экен, туугандар. Мына ушуну туура кылганда ортодо канча место бар. Биз баардыгыбыз көчөгө жакын куюп алабыз, анан взноско илине беребиз. Бул жагын ошол жака туура кылган экен. Ушул фундамент 16га 8пи, 7би, ушундай экен да. Бул жакта погреби бар экен. Погребти кенен кылган экен, туугандар, чоң погреб экен бул жакта. Анан ушундай фундамент. Буюрса, бул узунунан кеткен, тиги этеги ушундайынан тетиги талдарга чейин этеги ушундай узунунан экен да, 22 сотик. Ушул айткандай, бул жакта кудук бар. Мынакей, көрүп тургандай, бул жакта кудугу бар. Кудуктун ичинде суу бар экен бул жакта. Азыркы учурда негизи даяр экен да. Ким алып, бул жерден там салып жашайын десе, өзү да жакшы көчө негизичи. Бул центрга чыгып кетесиздер, мындай паркка чыгып кетесиздер, любой тарапка чыгып кетсеңиздер болот. Мал базарга чыгып кетесиздерби, сонун жер да. Ой, мен баазына келген болсок, баазы 2 миллион сом сурап атат кожоюну. Срочный дейт мынакей. Эми баазынын дагы телефон номери экранда турат, ошого өзүңүздөр эми байланышып көрүңүздөр. Негизи фундаменттери даяр экен бул жакта. Көчө деле ушул центральныйга жакын, тияка жакын, бүт жака жакын да негизи. Анан өзүңүздөр байланышып, дагы баасын келишип көрсөңүздөр, негизи жакшы жер экен бул жер. Мына ушул көчө, туугандар, Бообек Чойбеков. Анан бул жака биз центрга чыгып кетебиз, мындайынан чыгып кетсе, Ак үйгө чыгып кетебиз, центрга чыгып кетебиз да. Вайфайга ушу кабель тартылып калган. Келсеңиздер, вайфайы да даяр, суусу да даяр. Бул жакта таза суу, кудук, таза суу да келип атат бул жерден. Баардыгына даяр экен. Буюрса, алган киши өкүнбөйт. Мына жакшы экен.